Атым Орунбай Жумагулов, Олгодан болом. Mana shu aziz yerda mana bu yil 3-yil, 3 yildan beri mana ukamiz o'tkazishdi. Shu aziz yerda mana elning intimog'i, bu yerda Tojikistondan, O'zbekistondan kelgan polvonlar. Bu yerda aziz yer Umayni shu azizlar qo'llab, mana shu yerda doim o'rchib, o'nigib, elimiz intimoqda bo'laversin. Elimiz tinch bo'lsin, zamonlar tinch bo'lsin. Ishlayotgan prezidentimiz ham sog' bo'lsin zamonimizga. Shu odamlarga den sog'lik, xo'jaligida, семья sida tinchlik, bola chaqa tinch bo'lib yashayversin. Alloh. Ынтымак, ток, тынч. Ошон үчүн ушундай спортивный мероприятие өтүп жатат. Президентибиздин урматына ушундай жылдын 3-жылы кетип атат. Ушу аз жерлерде ушу спорт менен эл тааныйт дейт. Кыргызстан ушинтип, кыргыздарыбыз дүйнөгө таанымал болуп жүрө берсин. Рахмат баарына. Баардыгыңыздарды 1-май эмгекчилердин эл аралык майрамы менен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Мадымаров Акрам Камбаралиевичтин атынан, Кадамжай райондук мамлекеттик администрация башчысы Жаныбек Маматовичтин атынан жана жалпы жамаатыбыздын атынан, жеке өзүмдүн атымдан чын дилимден баардык калайык калкты ушул 1-май майрамы менен куттуктаймын. Бул илгертен, совет доорунан бери сакталып келген эмгекчилердин ак эмгеги менен, эмгекчилердин ушул чын дилинен тилектештигинен бери майрамдалып келген майрам болуп эсептелип келген. Бирок акыркы мезгилдерде бул майрам көпчүлүк жерде майрамдалбайт. Бирок ушул бизде район боюнча бир эки айыл өкмөтүбүздө өтө чоң деңгээлде өтөт. Ушул 1-май эмгекчилердин майрамы менен биргеликте салтка айланган Кыргыз Кыштак айыл өкмөтүнүн тургуну, биздин патриот жигитибиз, өз кайсы жерде болсо дагы өзүнүн эли үчүн, жери үчүн кызмат кылган биздин Акылбек Эшбаевич мырзабызга ушул биз администрациянын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, бүгүнкү биздин майрамыбызга майрамдык көрк кошуп, өзүнүн демилгеси менен, өзүнүн демөөрчүлүгү менен ошол спорттун күйөрмандарына, сүйөрмандарына бүгүн майрамдык маанай тартуулап отурат. Акылбек Эшбаевич мырза, сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик, дайыма ушундай бакубат жашоодо өзүңүздүн жакшылыгыңызды эл менен тең бөлүшүп, элге майрамдык маанай тартуулаганыңызга чын дилибизден ыраазычылык билдиребиз. Ал эми, урматтуу калайык калк, ошол биздин бүгүнкү күрөшкө дагы алыстан ат арытып, биздин райондук деңгээлдеги иш чараларыбызга колун сунуп, жардамын берип жүргөн Кадамжай коомдук бирикмеси бизге жакындан жардам берип келет. Алыстан ат арытып, Кыргызстандын кайсы жеринде болбосун, биздин кадамжайлык туугандарыбыз биригип, көп жерде бизге материалдык, моралдык жактан колдоо көрсөтүп келет. Ошол Кадамжай коомдук бирикмесинин өкүлдөрү алыстан, Бишкектен келип отурасыздар, сиздер дагы куш келипсиздер, сиздерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул кайсы жерде болсо дагы өзүңүздөрдүн кичи мекениңиздер үчүн күйүп бышып, убактыңыздарды аябай келип отурасыздар, сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик болсун. Баардык калайык калкка ушундай спорт биримдиктин, тынчтыктын тирегидей, дайыма бирге болойлу, дайыма ушул Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, асманыбыз ачык болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушул ачык асмандын астында жадырап жайнаган биздин келечек ээлеринин жолу шыдыр болсун. Баардыгыңыздарга бүгүн дагы бир жолу майрамдык маанай көңүлдүү өткөрүңүздөр. Ушул биздин акимибиз дагы марказ айыл өкмөтүндө ушундай чоң иш чара болгондуктан, ошол жака кетип, бизди жиберди эле. Ошол акимдин дагы куттуктоосун кабыл алып коесуздар. Ушу майрамды ийгиликтүү, жакшы өткөрүшүңүздөргө тилектешпиз. Орто Азия мамлекеттеринин ичинен айтыла назарга илинип келген область, палбандардын, баатырлардын родинасы деп айтылат экен. Ошондук үчүн Баткен областтан 7 жаштан 70 жашка чейин эч ылгабай кыз келиндер дагы, аксакалдарыбыз дагы күрөшүп келген. Бул жерде ажакелерибиз, ажаталарыбыз дагы күрөшүп келген. Ошондук үчүн биздин күрөштү өтө сүйүп билген биздин Бишкектеги Шакир ажы палбан ажабабыз дагы келип отурат. Сөздү ушул абага берсек. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، السلام عليكم. Урматтуу эл журт, аталар, ака ука, бир туугандар. Бүгүнкү ушул жакшылык мааракеңиздер кут болсун. Албетте, жанатан бери айтып өткөндөй, бул жылык адат болуп калган. Акылбек, тоюңуз кут болсун, иншалла. Биз дагы бул Акылбек бир тууганыбыз, укабыз кылып аткан иштерин көрүп, өтө курсан болуп, мына Бишкектен бери келип отурабыз. Мына бүгүнкү тойдон артык мен бул Акылбекти бир жекече, кээ бирде мактоолордун баардыгы Аллах Таалага, бирок инсан бир себепчи болот экен. Ушул нерсени башталганда жылыга деп айткан мезгилде мен жылыга кандай адат болуп айланып кетер бекен деген бир ойдо болдук эле. Жылдан жылга күчөйүп, эли журттун дубасын алып, себеби бул күрөш дагы шариятыбызда бул сүннөт, жаа атыш, сууга сүзүш, байге чабыш, ошонун бири бул күрөш. Бул өтө жакшы спорттордун бири, иншалла. Акылбек, ишиңизге ийгилик. Бул Акылбек бизде Бишкек шаарында, ошол Кадамжай району боюнча коомдун мүчөсү. Бүгүн төрагабыз Узак ажы өзү келе албай калды бир жумуштар менен. Ошол төраганын коомдун атынан сиздерге ассаламу алейкум демекчимин, иншалла. Мына Бишкектеги болуп жаткан иштер, Кадамжай коомунун бир аз кол узатып, жана кыйналгандарга, жана ошол республиканын деңгээлинде райондун атын чыгарып, ошол республиканын арасына кошулуп турганга себепчи болгон ушул коомдун жигиттери болуп атат. Азыр мына бүгүнкү күндө, Акылбек балаңыздарды мен бир айтып өтө турган болсом, Бишкекте бир дагы бир чоң ишти баштаган. Баардык улакчылар Кадамжай районунун жигиттери, ар бири ошол аттарыны Кадамжайдын жанагындай жигиттери 200-300 миң сомдук аттарын дагы алып берди. Башында ушул Акылбек уюштуруп, бүгүн «Жаш күч» деген бир команданы түзүп чыгып, эртең, кудайым буюрса, республика боюнча мынакей ортого чыкканы турат. Ошолорду тарбиялап, Кадамжайдын атын алыска, баатырларыны, күчтүүлөрүнү элге таанытып атканга себепчи болгон Акылбектин ата энесиге рахмат. Өзүң өмүрлүү бол, Акылбек. Ошол астага койгон иштериңизди Кудай Таала ийгиликтүү кыла берсин. А бизге эмне, карапайым эл ушундай күрөштөрдү көрүп кубандырып, күчтүүлөр билеги жогон акылы менен ушул жерде биринчиликти ала берсин. Мына Кадамжай коомунун атынан биз дагы ошол палбандарга бир аз соорунубузду көтөрө келдик эле, ушуну тапшырып койсок. Рахмат, ажаба, рахмат, рахмат. Рахмат, ажаба, рахмат. Талашып атам. Ошондуктан бизди экөө эки жакты дагы чаап келген, 3 жылдан бери ушул спорт күрөшкө бизге спонсорлук кылып, ушул жердин ээси, мына санаториянын, анан кийин шаарыбыздын мэри Бакыт Палбанга сөздү берели. Баардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен! 1-май деген мурда кандай майрам эди, а? Ошол майрамды билген адамдар отурат бул жерде. Бул майрамды, Акыл молодец. Бул дагы, бул жер дагы азиз жер. Ушунча эл омин деп ата берген май майрамы да 1-майда. Ушул жерде майрам токтобой болуп атат. Эмнеге Ноокатта болот, эмнеге бизде болбойт деп ушул бала көтөрүп чыкты. Сага ден соолук болсун. Кудайым берсин. Ушунча элди жыйып, мынтип өткөрүш дагы кыйын. Ушул жигитке жөлөк болуп, ушул жерде уюштуруп аткандарга баардыгыга ыраазычылык билдирем. Мынакей өкмөтүңүздөр баш болуп, төрага, депутаттар, баардыгы. Эми Шакир дамла дагы айтып кетти. Кадамжай коомуна ыраазычылык билдиребиз. Ар бир айылдарга жардам берип атат. Биздин Кадамжай шаарга дагы жардам берип атат. Ошон үчүн саламыбызды айтып кетиңиз. Ошол Бишкекте уюштуруп аткан ар бир коомдун жигиттериге таазим этебиз. Анан бизди айыл өкмөттөрдөн, Алга айыл өкмөт менен мен келдим. Баардыгы анча мынча экиге бөлүнүп калдык. Сизди бул жерге биз дагы салымыбызды кошуп коелук. Районунан келген аксакал палбан Абдипат сөз сурап атат. Урматтуу туугандар, мына көп жылдан бери Кадамжай коому ушул. Күрөш уюштуруп, ушул жерге 1-май эл аралык майрамда келип күрөшүп кетип атабыз. Биз Ак Сай айылынын атынан жана Баткен шаарынын атынан ошо Акылбекке жана Акылбек менен бирге ушул жерде күрөштү уюштурган жигиттерге ыраазычылык билдиремин өзүмдүн атымдан жана ден соолук, иштериде ийгилик болсун, Алла дайым колдосун. Айдеркен шаарынан тоо бетинен биздин палбан Асан палбанга берсек. Мына Акылбек адамжай күрөшүнү күчөтүп, күрөштүн түрү көбөйүп кетти. Ушул эстен чыгарбайбыз деп кадамжай алал күрөшүнү өнүктүргөнүгө биз өтө курсанбыз. Акылбектин кадамжай коомунун ишкерлериге, баардыгына ден соолук, үй бүлөсүгө тынчтык, Алладан эмне тилеген болсо, тилеген максатка жетсин. Элге тынчтык, ынтымакчылык, эл жакшы, мына былтыргыдай тополоң кылбастан, бирөө берген маараканы жакшы өткөзсөк, биз кадамжай элинин четтен келген элдер баа берип кетишиге мен суранып кетемин. Менен эң жакын кошуна өкмөт бул Алга айыл өкмөтү. Азыр Алга айыл өкмөтү сөз берсек, өзү палбан, палбандарга палбан жакшы сөздөрдү сүйлөйт деп ойлоймун. Жакшы ниеттерин айтып коеюн деп суранып атат. Урматтуу эл журт, сиздерди бүгүнкү чоң майрамыңыздар менен куттуктаймын. Биринчиден, экинчиден, айтып кетчү нерсе, бул биздин райондо эле эмес, облустук деңгээлде бул 1-май өтө чоң майрамга айланды. Бул бүгүнкү маареке кут болсун баардыгыңыздарга. Бул Акылга дагы, Дастан да, силерге да чоң рахмат. Бул майрамды бул деңгээлде уюштуруп өткөрүштүн өзү кыйын. Анан жалпы эле бүгүнкү спорттук оюндарга катышуучулар, волейбол, футбол жана күрөш, спортсмендер, баардыгыңа ийгилик. Бүгүн баардыгың ошол үйүңө жакшы ийгилик менен жетишип, ата энеңердин алдыга эсен аман барышыңарга мен тилектешмин. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Кыргызстан айылдык кеңешинин төрагасы Шайлообек менен ошондой эле Кыргызстан айылдык кеңешинин депутаты Калыкбергенге сөз берип. Урматтуу туугандар, урматтуу кыргыз кыштагы эли, урматтуу кыргыз кыштакка келген меймандар, куш келипсиздер баардыгыңыздар. Баардыгыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен! Ушул майрамды майрамдык деңгээлине көтөрүп отурган бүгүнкү Кадамжай коомунун ушундай өткөрүп аткан спорттук мелдеши менен дагы баардыгыңыздарды куттуктаймын. Ошол менен кошо ошо Кадамжай коомунун катышуучусу, биздин үкабыз Акылбектин бүгүн кылып аткан иштерине, буга чейин кылган иштерине, кыргыз кыштактын көйгөйлүү маселелерин, көп маселелерди чечкендигини эске алып, биз, Кыргыз кыштак жергиликтүү кеңешинин депутаттары, бир добуштан Акылбек укабызга Кыргыз кыштак айылынын ардактуу атуулу деген наамды ыйгарып отурабыз. Ошону менен, Акыл ука, жээним, эми сенин дагы үй бүлөңө тынчтык, мындан дагы күчтүү күчтүү мелдештерди өткөрүп туруп, өткөрүп, өзүңө окшогон ушундай күчтүү күчтүү балдарды чыгарып, кыргыз кыштакты республикалык деңгээлде эмес, башка чет өлкөдөгү деңгээлдерге дагы жетишиңе биз тилектешпиз. Урматтуу туугандар, меймандар, биринчиден, Кыргызстан айыл округуна куш келипсиздер. Баардыгыңыздарды бүгүнкү 1-май эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Мына бүгүн 3 жылдан бери тирегеде болуп келе жаткан күрөштү, Акылбек, сага чоң рахмат. Биринчиден, ушул турган Кудай Назар бабабызга сени колдосун дайыма, а палбандарды да колдоп, баардыгыңыздарга ийгилик, баардыгыңыздар биринчиликти алыңыздар. Баардыгыңыздардын майрамыңыздар менен! Кол чаап туруңуздар, урматтуу көрөрмандар. Мына Кыргызстан айыл өкмөтүнүн атуулу наамыны берилип атат Акылбекке. Акылбек чынында канча көп сөздөр айтып өтүштү, көрдүңүздөр. Биринчи жолу Баткен областынын Көк бөрү федерациянын президенти болуп шайланды кечээ күздө. Анан кийин бул жерде сразу шаар, азыр Бишкекте чоң командалар менен ат чабышып атат, көк бөрүдө катышып атат. Чын эле татыктуу бала, көрүп атасыздар, атуулдук берди. Ассаламу алейкум, урматтуу жердештер, коноктор, палбандар, куш келипсиздер. Жергиликтүү бийликтин администрация жетекчилери, айыл өкмөт, куш келиптер! Сиздерге айтып кетерим, ден соолук. Эми бул жыл сайын кылам деп Кудайдан алдында сиздерден бир бата алдым элем. Ушуну улантып, Кудай буюрса, дагы спортту, айылды, Кадамжай районуну өнүгүп өсүшүнө салым кошобуз. Сиздерге, палбандарга ийгилик, ким неме болсо, күчтүү болсо, жеңсин. Эми бул жерде чынын айтканда көп сөздөр болуп атат. Эми биз баягындай элдин баласы болгондон кийин айтып коеюн: бул жерде саясат жок же бир депутаттыкка же бир чоң немеге, бир нерсеге көрүнөм деген оюм деле жок. Мен болгону сиздердин ушу 1-май эмгек майрамыңыздар менен элди ынтымакка чакыруу, биримдикте ушу жаш спортчуларды өстүрүп, өнүктүрүү үчүн эле болгон иш аракетим. Ошон үчүн туура нерсени кабыл алып, туура жагына ой жүгүртүңүздөр. Рахмат сиздер келип колдогонуңуздар үчүн. Майлы, мына кезек келип, эми күрөштүн башталар алдына жетип калдык окшойт. Ошон үчүн иш чаранын башталышыга Келдибек агай аксакалыбыз, ушул айылдын аксакалы. Белги алып аткан Акылбек укабызга дагы майрам, үчүнчү майрам болуп атат. Калгандарыбызга да үчүнчү майрам болуп атат. Улуу урматтуу меймандар, коноктор, мейде мазар басып отурабыз четте. Ушу Акылбектей баланы тарбиялап, ушундай акылдуу, анан кийин патриот адамды тарбиялаган атасы Эшбайга мен ыраазычылык билдирер элем. Кудай Таала ушуну каалаган болсун. Каалаган иштери, ойлору мына кыскача болсо да Акылбек өзү айтып кетти. Бул оюнду, бул мындай бир эме болуп калган, традиция болуп калган күрөштү аягына чыгарамын деп атат, өркүндөтөм деп атат. Мындан дагы жакшыраак, мындан дагы күчтүүрөөк өткөрөм деп атат. Буну Алла Таала кабыл кылган болсун, каалаган болсун. Биз бул жерде отурган мына эл, жамаат каалаган бололук, шуну ишке ашырган бололук. Куш келипсиздер, тынч өткөрөлүк, жакшы өткөрөлүк колубуздан келишинче. Миң марта рахмат, Акылбек, рахмат, Эшбай, балаң үчүн сага да чоң рахмат. Келдибек агай, бир жакшы бата менен күрөштү ачып берсеңиз. Ушуну жакшы өткөрүп, жакшы баарыбыз тынч саламатта өткөзүп кетелик. Амин. Дагы күрөштү чырайлуу кылып, сизден бир бата бериңиз. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахумма анта мақсудuna ва ридока матлубuna фаяссир лана ридока я раббал аламин. Жараткан Алла, жанатан бери сүйлөдүк, айттык, дедик. Мына канча жакшылыктарды эл үстүндө кылышка аракет кылып жана кылып жатабыз деген атат. Бул жакшылыктардын баардыгынын максаты эле, Аллах Таала, өзүңдүн ыраазычылыгыңды пенделер катарында талап кылышыбыз. Ошол өзүңдүн ыраазычылыгыңды бүтүн Кадамжай жергесине, эли журтубузга Аллах Таала өзүң жеңил кылып насип кылгының. Бүгүнкү мына бул күрөш палвандардын палвандарыныкы, билеги жогондуку, аракет кылгандыкы. Кудай Таала өзү насип кыла берсин. Амин. Аллаху акбар.